Таңгалыштуу эмес, бирок Азия өлкөлөрүндө, анын ичинде бизде көзгө сурма койдуруу кенен жайылган. Бул блефаропластика же болбосо европалык сурма деп аталат. Айымдар арасында көздүн түзүлүшүн кеңейтип, бакыраң көздүү болгусу келгендер үчүн бир жылда бир эле клиникада 500-дөн 1000ге чейин сурма операциясы жасалат экен. Биздин көптөгөн кыздарыбыз чет өлкөлөрдө иштейт. Алар жергиликтүү тургундарга окшошкулары келет. Түркияда иштегенин эч ким айырмалай албагыдай кылып, көзүн түрк кыздарыныкындай кылгысы келет. Сурма койдуруунун баасы Кыргызстанда орточо эсеп менен 25 000 сом, Казакстанда кичине кымбатыраак 180 000 теңге, же болбосо 32 500 сом, Тажикстанда кичине арзаныраак. Кызмат акы орточо 150-200 доллар, тактап айтканда 10 000 сомдон 14 000 сомго чейин барат. Россияда да блефаропластика кылынат, бирок Европа сурмасын жасатышпайт. Көбүнчө көздүн үстүндөгү ашыкча терини алдырышмакчы. Мунун наркы доллар менен 800-дөн 1,5 миңге чейин барат. Ал эми эң көп жасалган боюнча экинчи орунда турган операция ринопластика. Бул мурун сөөгүн түздөө. Адистердин айтымында Азербайжанда биринчи орунда турат. Бул анандагы эң оор операция. Мунун жыйынтыгы бир канча айдан кийин гана белгилүү болмокчу. Айрымдар дээрлик бир жылга чейин күтүшөт. Ринопластиканын наркы дагы арзан эмес. Бакуда 1000 доллардан тартып 3000 долларга чейин барат. Казакстанда деле ушул ба. Ал эми Россияда болсо шаар клиникага жараша 600-дөн тартып 10000 доллардын тегерегинде. Кыргызстанда 700-дөн 1,5000 долларга чейин жасатса болот. Баарынан арзан Тажикстанда, болгону 400 доллар. Кийинки кеңири тараган ыкма, денени ашыкча майдан арылтуу бизде анча деле көп колдонулбайт. Мында булчуң нервтери жок жерден майлар сордуруп алынат. Денесинин бир бөлүгүнөн алынган майларды башка дене бөлүгүнө куйдурса болот. Обращается как любители спорта, так и профессионалы. Спорт сүйүүчүлөр да, бодибилдингдин чеберлери да кайрылат. Биздин бейтаптар арасында мелдештерде жеңгендер да жок эмес. Россия чемпионатында да эл аралык сынактарга катышкандар болот. Башкы талап кооз дене тулкулуу болуу, бирок баарына эле жакшы жыйынтык бере бербейт. Бирок бул убактылуу эле. Диета кармабай, спортту таштап койгон учурда майлар кайра эле пайда болот. Мындай операциядагы арзан эмес. Питерде 1,5 000 доллардан 4000 долларга чейин бааланат. Бизде болсо 100 000 сом. Эми кезекте мамопластика түрү көп. Баалары дагы ар кандай. Көкүрөктү чоңойтуп, кичирейтип, тарттырып, формасын өзгөртсө болот. Мисалга кененирээк көкүрөк чоңойтууга токтолсок, кызмат акы биздин өлкөдө 1,5 000 доллардан 3000 долларга чейин, Казакстанда 2000 доллардан жогору, Тажикстанда 5000 долларга чейин, ал эми Россияда болсо 3000 доллардан өйдө турат. Пластикалык операциянын кардарлары жалгыз эле айымдар эмес, мырзалар дагы кайрылышат. Дарыгерлер аргасыз кадам дешет. Эркектер көбүнчө мурун сөөгүн түздөө жана ашыкча салмактан арылууга кайрылышат. Ал эми Тажикстанда болсо кулак түздөө ыкмасына талап чоң. Отопластика. Чтобы укорочить. Отопластикага кулак калканын түздөө үчүн келишет. Айына 10-12 кардар тейленет. Баарынан кызыгы, туубаса кулагы чоңдорго. Францияда операция бекер. Ошондой эле мурунду түздөөгө дагы тыйын беришпейт. Көкүрөгү өтө эле кичинекейлерге дагы акысыз кызмат көрсөтүшмөкчү. If you have nothing. Эгер сиздин көкүрөгүңүз такыр жок болсо, чоңойтконго сиз эмес, мамлекет төлөйт. Эгер көкүрөктүн өлчөмүндө айырмачылык болсо да, сиз каражат бербейсиз. Дарыгердин айтымында Францияда пластикалык операциянын бардык түрү популярдуу, жалгыз бирөөнө артыкчылык берүү мүмкүн эмес. Айнура Исмаилова, Роман Ким, Апрель телеканалы.